Саламатсыздарбы, эфирде Арча Медиа. Бүгүн алып баруучу мен Касиет Мамырбай жана конокто Асель Шамилова, Медиа Хабтын журналисти болот. Бүгүнкү кеп баягы эле сөз эркиндиги жана биздин сүйүктүү депутаттар жөнүндө болмокчу. Айта кетсем, Медиа Хаб бир күн мурун Надира Нарматова тууралуу материал чыгарат. Ишмердүүлүгү жөнүндө кандай мыйзамдарды демилгелеген, негизи эле эмне иштер менен алектеп. Анан деген бүгүнкү жогорку кеңештин жыйынында Нарматова ушул материалды чыгарган журналист тууралуу, Асель Шамилова тууралуу сөз айтыптыр. Ошол видеону көрүп коелу, андан кийин өзүбүздүн маегибизди уланталы. Бүгүнкү күндө менин жекече аброюма шек келтирип, бейөкмөт уюмдардын өкүлдөрү кече Асель Шамилова деген бир журналист бе, блогер бе билбеймин. Али Токтокуновдун блогудан YouTube'ка материал чыгарып, менин үй бүлөмө чейин, көзөтүп кеткен балама чейин, басып өткөн жолумдун бардыгына жалаа жаап, менин саясаттагы ордума, жекече аброюма шек келтирип, YouTube каналына бүткүл дүйнө жүзүнө Кыргызстан боюнча YouTube'ка, соц сайттарга таркатып, мени күнөөлөп жатат. Бул жерде биз сөз эркиндигине эч кандай менин жазган мыйзамдын долбоору жогорку кеңештин сайтында илинип турат. Акыл эси жайында билим деңгээли жетиштүү адамдар ошол долбоордо 17-нчи статьяда так көрсөтүлүп жазылып турат, өзгөртүү толуктоолор киргизгенде. Мен ошо блогерлерге, журналисттерге, бейөкмөт уюмдардын рахмат. 2 минут жетеби? Азыр жетишпей калабыз эмеге чейин. Мына бирок 2 минут берсеңер. Ошол блогерлерге бүт бардыгына ким болсо социалдык сайтта кызыккан адамдарга жалпы кыргыз элине мен кайрылгым келет. Мен мамлекеттин бүтүндүгү үчүн, мамлекеттин коопсуздугу үчүн, мамлекетте тартип болсун, көзөмөл болсун, кайсы жактан адамдар келип атат, канча каражатты каяктан алып келип атат, эмне максат менен алып келип атат, алып келген максатыны дагы каражатты ачык элге көрсөтүп, мамлекет тараптан көзөмөл болсун деген максат менен бул мыйзамдын долбоорун мен иштеп чыгып атам. Мен артка кайтпаймын. Буюрса депутаттар, биздин мекенчил депутаттар сөзсүз түрдө колдоп берет. Себеби биздин мамлекетте там. Рахмат. Бул видеодо эң башында Надира Нарматова деген мен аброюма шек келтирди деп Асель Шамилованы биздин конок сотко берген жатат да. Ошо чындыгында сотко берсе эмне кыласыз? Саламатсыздарбы? Сиздер менен көрүшүп жатканыма абдан кубанычтуумун. Надира Нарматова сотко берсе соттошобуз. Албетте, биз анын аброюна шек келтиргендей эч кандай жалган маалымат берген жокпуз. Бул маалыматтын баардыгы ачык булактардан алынган. Керек болсо жогорку кеңештин расмий сайтынан алынган маалыматтар. Надира Нарматова ал жерде аябай апыртып белгилеп кетти. Мен көзөтүп кеткен балама чейин жала жаптыр депчи. Бирок биз анын көзөтүп кеткен баласы тууралуу эч кандай эч нерсе айткан эмеспиз. Бар болгону Мээримбек фондун жетектеген экен Надира Нарматова. Ошону гана белгилеп Мээримбек фондунун жетекчиси болгон деп гана айтып өткөнбүз. Бирок ал өзүнүн биографиясын ушундай жала деп эсептесе сотко берсин. Бул деген албетте өзүнүн басып өткөн жолу болуп атпайбы? Өзүнүн басып өткөн жолу, өзү сүйлөгөн сөздөр, өзү жасаган иштер. Биз ал жерден эч кандай өзүбүз ойлоп эч нерсе кошкон эмеспиз. Бардыгы факты, далилдин негизинде жасалган материал болчу. Бул материал бир күн мурун чыгыптыр. Көргөн кишилер да көбүнчөсү көрө элек окшойт. Ошондо кичине материал боюнча суроо берип кетсем. Сиздин видеоңузда Надира Нарматова менен Матраимовдун бир байланышы көрсөтүлүп турат да, ошол жөнүндө кененирээк айтып бересизби? Өзүңүздөр билесиздер, мекеним Кыргызстан партиясы 2020 жылдары шайлоо болуп, анда деген аябай ошол мекеним Кыргызстан партиясы эң көп добуш алып, биримдик менен эң көп добуш алгандыктан бул шайлоонун жыйынтыгы өлкөдөгү бийлик алмашууга алып келген болчу.
Мына ошол шайлоодо Надира Нарматова дагы биз аны талапкер катары катышты деп белгилеген эмеспиз, айткан эмеспиз, андай сөз болгон эмес, бар болгону катышкан дегенбиз. Анткени үгүт иштеринде жүргөнү, андай сүрөттөрүн дагы биз далил катары көрсөтүп бере алабыз. Негизи Надира Нарматова өзү Матраимовду билесиздер, бул коррупциялык схема түзүп 2 миллиард сом төлөп мамлекетке төлөп тулган кишини Матраимовду жактап, мактап, дайыма аны тынчыкма жигит катары сыпаттап жүрөткөн. Биз ал видеосундагы фактчекте көрсөтүп бергенбиз. Матраимов менен байланышы дагы бунун эки баласы Бажы Оштогу Бажы тармагында иштейткен. Жакында эле бир уулу коррупцияга шектелип кармалды. Бирок ал мисалы май айынын башында кармалса, май айынын этегинде үй камагына чыгарылыптыр. Бул дагы ачык бактарда көрсөтүлгөн маалыматтар. Биз ошону көрсөтүп бердик. Кызыгы ошо майда дагы ошол мыйзам дагы чыга баштаган коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мындай эскерте кетели бул жерин. Анан дагы материалдан деп карап чыктым. Орусия менен бир кандай байланышы бар экени аныкталды. Ошол жөнүндө кененирээк айтып бересизби же мен туура эмес түшүнүп калдымбы, кандай байланышы бар? Надира Нарматова негизи Орусиянын Оштогу консулдугун ижарага берип келеткен имаратын бул 2009 жылдан бери. Анан ал болсо ал жердеги атын өзгөртүп койгон экен негизи. Бул ошондой эле бейөкмөт уюмдар боюнча мыйзамдын дагы 98% Орусиянын мыйзамынан чет элдик агент деген мыйзамынан көчүрүлгөнүн бир нече медиа жазып чыкты, анализдеп чыгышты. Мисалы ошол эле адилет укуктук клиникасы, поликлиника, фактчек 98% көчүрүп алганын далилдешкен. Анан мисалы биз бейөкмөт уюмдарды тескегиси келип жатат, алардын чыгашасын, кирешесин билгиси келип атат, бирок ошол эле учурда өзүнүн чыгаша кирешеси Орусиядан экени аныкталып атат да. Бул жагы да бир аз кызык. Демек бир сөз менен айтканда бир канча байланышы бар деп айтса болот экен. Анан негизи эле мен өзүм деле жаран катары Назира Нарматованы адамдардын кыймыл аракеттерин чектеген, сөз эркиндигин чектеген бир демилгелер менен белгилүү деп мен өз сөзүм менен деле айта алам да. Ошол балким демилгелери жөнүндө билесиз. Кандай демилгелерин чыгарып жүрдү эле ошол адамдын кыймыл аракеттерин чектеген, балким сөз айткан? Жакында эле жогорку кеңеште сөз болду. Бул аскерге бара элек, аскердик кызматын өтөй элек жарандарды өлкөдөн чыгарууга чектөө киргизүү сунушун айтты. Ошондой эле 23 жашка чейинки кыздар өлкөдөн чыкпашы керек деп айтты. Мисалы алар Россияга, мисалы башка өлкөлөргө барып алып мигрант болуп кетип атат, Россияга барып мигранттардын санын көбөйтүп жатат деди. Бул дагы коомдо аябай чоң талкуу жаратты. Анда эмне 23 жашка чейинки кыздарды ким багыш керек? Алар өздөрүн өздөрүнө бага алып ким багат деген суроолор болуп аябай сынга алынды негизи бул сунуштары. Ошондой эле TikTok'ту чектөөгө дагы чектөө сунушун дагы айтты. Аякы суроо. Мисалы сиз өзүңүз да журналистсиз. Негизи эле биз акыркы Кыргызстандын жаңылыктарын карап түшсөк, ЖМК жөнүндө дагы мыйзамдар кабылданып атат, коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө да мыйзам кабылданып атат. Баары эле айтып атат, эксперттердин баары эле айтып атат, сөз эркиндигине аябай чоң кысым болуп атат. Сөз эркиндигине эле эмес, адамдарга да кысым болуп атат. Бир канча азыр журналист СИЗОдо да отурат, бул анык нерсе. Анан коркутуулар да болуп атат. Сиз өзүңүз жеке журналист катары муну кандай сезип атасыз? Албетте депутаттын ушундай трибунада туруп мындай эл көйгөйүн айта турган жерде өзүнүн көйгөйүн айтып анан коркутуу катары эле кабыл алдым, сотко берем. Бирок фактчекте, негизги материалда сотко берерлик бир негиз болуп бере турган материал факты жок деп эсептейм.
Ал жерде бардыгы ачык кулактардан алынган Надира Нарматованын өзүнүн сүйлөгөн сөздөрү, жасаган иштери, аны мен азыр өзүм дагы ойлоно турам, кайсы жагынан кандай арыз жазып, кайсы жагынан чыгарып сотко берген атат. Бул жагы да кызык болуп атат. Негизи журналисттерге басым боюнча айта кетсем, жакында дагы мынакей ЖМК жалпыга маалымдоо каражаттары боюнча мыйзамга өзгөртүү киргизүү тууралуу президенттик администрация иштеп чыкты мыйзам долбоорун. Анда дагы журналисттерге өтө көп чектөөлөр киргизилген. Журналисттер гана эмес, укук коргоочулар ошол эле. Муну азыр эл аралык уюмдар, укук коргоочулар белгилешип атат. Бул сөз эркиндигине болгон басым болот, чектөө болот, бул мыйзамдын долбоорунун кереги жок деп. Бирок ошого карабастан кайра-кайра эле түтмөлөшүп, ошонун кабыл алып калуунун аракетин көрүшүп атат деп эсептейм. Сотко берсе берсин, биз соттошууга даярбыз. Медиа хаб эч качан фактысы жок материал жасабайт. Биз бардык биз материалды фактыларга гана таянып бергенбиз. Рахмат, Асель айым. Негизи эле аябай опурталдуу маселе болду. Депутаттар өзүнүн трибунасынан журналисттер өзүнүн ишин аткарып атат, муну баары билиш керек. Бул анык нерсе. Анан депутаттар дагы өзүнүн ишин так аткарып, өзүнүн мыйзамдарын демилгелесе дагы ошону мындай так жеткирсе, балким биз түшүнмөкпүз да, бирок бирөөлөрдү патриот деп, анан ал мыйзамга добуш бербегендерди булар патриот эмес, булар чыккынчы деген дагы мен билбейм, туура эмес деп эсептейм да өзүм жаран катарычы. Ошондуктан кечиресиз, Касиет, сөзүңүздү бөлүп атам. Мен мисалы ушул материалды жасап жатканда Надира Нарматованы өзүнө чалдым, өзүнө жаздым. Ал мага телефондон интервью бербейм деп алгач баш тартты. Бербесеңиз мен анда жогорку кеңешке барайын деп дагы суранып аттым да. Мисалы албетте өзү жазып чыгып атканы чын болсо ошол материалды, мыйзамды, анда ал түшүнбөй жаткандарга түшүндүрүп, суроосу барларга ачык болушу керек деп эсептейм да. Анан мен ага айлам кетип анан акыры чалдым. Мисалы биздин суроолорубуз бар эле, ошолорго жооп берип коесузбу десем дагы ал суроолорго мындай ачык болбоду. Мындай кагып телефондон жооп бербейм, жала жапкандар жаап берсин, ушундай сыяктуу айтып телефонду коюп койду да. Эгерде балким ал ошол мыйзамды түшүндүрүп, ачып берип, мындай түшүнүксүз жерлерин айтса, балким башкача болмок да. Бирок ал мындай бизге ачык болбогону үчүн. Ооба, негизи эле эл өкүлүнүн, бул эл өкүлү да депутат деген, башка эл өкүлдөрүн да ынандыруу, башка өкүлдөрдөн башка деле жөнөкөй адамдар бар. Бул эл өкүлдөрүнүн артында да адамдар турат, ошо адамдарды да ынандырыш керек да. Бирок бул жерде жөн эле меники туура, башкалардыкы туура эмес деген бир сөз болгондой мен түшүндүм да. Ошондуктан эл өкүлдөрү дагы кичине адамдар менен иштешип жеткирсе сонун болмок да. Биз да ошону кааламакпыз. Негизи журналисттер дагы баары ушуну эле каалайт да, жооп бересизби, айтып бересизби деп. Бирок андан качса арга жок, ушундай болуп калат экен да. Эфирде Асель Шамил болду, медиа хабтын журналисти, жана мен Касиет Мамырбай. Саламатта калыгыз.